Өкмөттүн жаңы түзүмү менен курамы бекитилди. Ушул эле күнү министрлер кабинети ант берип, расмий түрдө кызматтарына киришти. Кыскартуулардан улам жумушсуз калган мамлекеттик кызматкерлерге кенемте төлөнөт. Ал эми ирилештирүүдөн канча имарат бошойт? Бензиндин литри 4-5 сомго чейин кымбатташы күтүлүүдө. Жогорку кеңештин депутаттары жолду айдоочулардын эсебинен оңдоонун дагы бир жолун ойлоп табышты. Март айынын башында Кыргызстанга AstraZeneca вакцинасынын 40% келет. Эмдөө 3 этап менен жүргүзүлүп, ыктыярдуу түрдө болот. Кутман кечиңиздер менен. Эфирден ТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Бүгүн жаңы өкмөт расмий түрдө ишке кирди. Жогорку кеңеш Улукбек Мариповдун премьер-министрлике талапкерлигин, анын программасын, өкмөттүн жаңы түзүмү менен курамын бир добуштан колдоду. Президент Садыр Жапаров бүгүн эле жарлыкка кол коюп, министрлер кабинети кечке жок парламентке ант беришти. Ыкчам жана мобилдүү делген өкмөттүн алдына чоң милдеттер коюлууда. Анда бизнести өнүктүрүү, тышкы карызды реструктуризациялоо, мамлекеттик чыгымдарды карап чыгуу сымал бир топ олуттуу талаптар бар. Жаңы өкмөт каралган отурумдун жүрүшүнөн Акмарал Сабаттардын репортажы. Ыкчам иштеген мобилдүү өкмөт. Премьер-министрлике талапкер Улукбек Марипов министрлер кабинетинин жаңы түзүмүнө дал ушундай сыпаттама берди. Айтымында президент бул аракеттерди толук кандуу колдоогаларын билдиргендиктен ишенимдүү түрдө узак мөөнөттүү программа иштелип чыгууда. Анда бизнести өнүктүрүү, тышкы карызды реструктуризациялоо, мамлекеттик чыгымдарды карап чыгуу, кыргыз товарларын өндүрүп жайылтуу сымал бир топ максаттар каралган. Өзгөчө 48 мамлекеттик органдын саны 16га чейин кыскартылып жатышы башкаруу системасына бир топ өзгөртүүлөрдү алып келери турган иш. Бирок депутаттар Мариповго кыскартуу менен алек болбостон дал ошол органдардагы бюрократияларды жоюу жагына басым жасоо керектигин айтып жатышты. Коомчулук азыркы өкмөттүн составын бир кылка кабыл алган жок. Составка болгон нааразылыктар элде көп. Мына ак үйдүн кире беришинде дагы күндө бизди 5-6 адам тосуп алып, өкмөттүн азыркы курамына ичи чыкпай атканын айтып атышат. Реформа деп мына министрликтердин санын кыскартуу бул реформа эмес. Силер тескерисинче текшеришчилердин санын, салыктын түрлөрүн, бюрократияны кыскартканыңарда мына ошону реформа деп атайт. Мен дагы, эл дагы үмүт абдан чоң. Мына айылдарга барсаңыз, элибиз мына өзгөчө президенттик шайлоодон кийин орусча айтканда чудо күтүп. Ошондуктан силерге болгон мурдагы башка өкмөттөргө салыштырмалуу абдан чоң үмүт, ишеним кредити силерде. Чек арада келген импорт боюнча, андан сырткары чыгып аткандагы экспорт боюнча бир кыска убакыт оформление боло турган, жакында биз токтом кабыл алабыз. Мен аны уже иштеп атам 1-2 күндөн бери, кудай буйрса. Бул мен ойлойм, биздин бизнес чөйрөгө чоң салым кошот. Андан сырткары экспортерлорго дагы өзүнүн чоң салымын кошот. Ал эми текшеришчилерди кыскартуу боюнча айттыңыз, азыр мен эгерде бул жерде азыр көп нерсени айтсам, текшеришчилер боюнча биз муну айтпай жасайбыз буйрса. Койчу көп болсо коярым элет деп, мына Гартек бар, Фуги бар, холдинг бар, госкомитет бар. Төртөө тең отурат. А биз карыз момундай. Тыштан келген карыздын 70% ушу энергетикке туурабы, 2 миллиард доллар карыз кылды. Анан ушу Ширшовдун схемасы иштеп атат, Ширшовдун схемасы, Ширшовдун адамы, Ширшовдун кадамы, Ширшовдун заманы келип свет өчүп атса, анан ушул энергетиканы эң баткакка тыгып койгон кишини кайтып калтканга кандай кажет бар эле? Башка кадр жокпу энергетиканы билген? Ушул Гартек, ГКПН, холдинг, ГК баары чогултуп бир министрлик түзүп атат да. Бул жерде азыр канча статсекретарь бар, канча орун басар бар, ушулардын баарын биз ойлонуп жасап атабыз. Азыр биз энергетика боюнча мен ачык айтып коеюн, кардиналдуу маселелерди чечпесек жакынкы жылдарда чоң бир көйгөйлөр жарылат бизди. Энергетика тармагы бүгүнкү күнү 137 миллиардга карызбыз, сырткы карызыбызды атасыздар да. Сиз билесиз да бул жерде канчалык коррупциянын бар экенин. Бүгүнкү күнү элдин эсебинен ортомчу болуп акча жеп аткандар ушулар. Таможня, налогыйдан кийинки эле эң бир коррупциялашкан энергетика ушул жерде. Анан буга чейинки азыркы көрсөтүп аткан адамыңыздар буга чейин ушул коррупциялык жактан соттолгонбуз же соттолгон эмеспи? Ушул маселеге чекит коюш үчүн мен так жооп берейин. Туура 15 жыл мурун ушундай окуя болгон. Биз иштеп жүргөн ишканада, Восток Электро деген ишканада
кээбир жетекчилердин айынан ошол жерде кызмат кылган орто деңгээлдеги жетекчилер толугу баш аяк 38 киши жоопко тартылган. Бизди жарым жыл ары бери сүйрөдү, анан аягында өкүм чыгарып жазадан бошотушту. Себеп эч кандай коррупциялык фактылар аныкталган жок. Отурумдун жүрүшүндө айрым эл өкүлдөрү Улукбек Мариповго бюджетти толтуруунун да жолун айтып жатышты. Алтын ташууга 10% пошлина киргизилсе, 150 миллион доллар бюджетке түшөт экен. Мындан тышкары өлкөдөгү мамлекеттик имараттарды карап чыгуу сунушталды. Себеби 21 миң объект болсо, алардан түшкөн пайда бюджеттин арангана 0.3% түзөт экен. Ошол эле убакта оптимизациядан өлкө капчыгы канча үнөмдөп калары эсептелип чыга электиги белгилүү болду. Ал эми айрым эл өкүлдөрүн айлык акы, пенсиялар убагында берилеби деген суроо кызыктырып жатты. Улукбек Асамединович, 5600 сомго жашап көрө аласызбы? 5600 сомго деле жашаса болот. Бирок чындыгында кыйын. Ооба. Эми сурооңуздун түпкүрүн түшүнүп турам. Бул жанагы эң төмөнкү көрсөткүчтү айтып атасыз. Жашоо минимумдун өлчөмү. Минимумду айтып атасыз да, потребительский корзинаны айтып атасыз. Анда эмне себеп менен биз дагы эле элди алдап атабыз да? Токтом негизинде ушул прожиточный минимумду бекитип, мына ошо жашаса болот деп атабыз да. Эми айла жоктун иши болуп атат да бул. Муну карап чыгайлы. Бир топ депутаттарды коррупция менен күрөш жаатында жасалган иштер кызыктырды. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин айтымында жемкорлукка шек саналгандардын иши мөөнөтү өтүп кеткенине карабастан каралып чыгып жазага тартылат. Эч кимге жеңилдик болбосу эскертилди. Айтымында 2020 жылдын ноябрь-декабрь айларында эле атайын кызмат 3 миллиард сомго жакын каражатты бюджетке кайтарды. Мамлекетибизде уюшкан кылмыштуулук топ баарын башкарып калган. Керек болсо мамлекеттик кызматтарга коюшту ошол чечип калды. Кайсыл адам депутаттыкка барыш керек, кайсыл адам депутат болуш керек ошол чечип калды. Кайсыл бизнес өнүгүш керек, ким бизнес кылыш керек ошол чечип калды. Мунан ары андай болбойт. Положение смотрящий вор в законе деген биздин коомубузда болбойт мунан ары. Ким вор в законе болгусу келсе, бар башка өлкөдө жашасын. Биздин мамлекетибизде вор в законе жашабайт. Биздин мамлекетибизде смотрящий положение деген болбойт. Мунан ары биз ушуну өзүбүздү өзүбүз ушуга багытты коюп өзгөртүшүбүз керек. Коркпосон ушуну жасашыбыз керек. Анан жасабай турган болсок, анан айтып коюп эле бул жерден өкмөттү жаңыладык, анан кайра койдук, кайра кеттик болуп жүрсөк жүрө беребиз. Бир күн кечке созулган талкуудан кийин Жогорку Кеңеш Улукбек Мариповдун премьер-министрликке талапкерлигин, анын программасын, өкмөттүн жаңы түзүмү менен курамын колдоп беришти. Президент Садыр Жапаров бүгүн эле кол коюп, министрлер кабинети ант берип, кызматтарына расмий түрдө киришишти. Биз үчүн азыр ар бир ирмем кымбат. Башкарууну оптималдаштыруу демекчи, энергетика тармагындагы бир эле мисалды келтире кетейин. Эксперттер менен вертикалдык интеграция моделин иштеп чыгып, аны ишке ашырууну көздөп жатабыз. Сунушталып жаткан моделдин экономикалык эффектиси 2 миллиард сомду түздү. Биз бул сыяктуу экономикалык жогору эффект берген каражаттарды үнөмдөп, сарамжал колдонууга жол ачкан реформаларды ар бир тармакта, ар бир министрликте жүзөгө ашырабыз. Ошондуктан кыргыз өкмөтүнүн мүчөлөрүнөн өлкөм үчүн ар бир ирмем кымбат. Андыктан кыргыз мамлекетинин жарандарынын жакшы жашоосу үчүн каражанды кар чуруп таза иштөө милдетим деген ураандарды жетекчилик алып иштөөнү талап кылам. Буюрса өкмөттүн курамына жигердүү, тажрыйбалуу, чалыгып чарчоо эмне экенин билбей турган команда топтолду деп эсептеймин. Ал эми сөзүмдүн соңунда өкмөттүн мүчөлөрүнө чоң жоопкерчилик жүктөлгөнүн эстерине сала кетейин. Ар бир министрликтин жана баарыбыздын ишибизди коомчулук тыгыз көз салып бизден натыйжалуу ишти талап кылып турат. Ошондуктан ар бир министр реформа жүргүзүүдө бир топтун же жеке кызыкчылыгын сазына батып кетпестен мамлекеттин гана кызыкчылыгын көздөө менен ишке ашырарыңарды суранамын. Акмарал Сабатар, Владимир Кулбалдиев, НТС. Өкмөттүн түзүмүн ирилештирүүдөн 17 статскатчы, бир нече министрдин орун басарлары кыскартылат. Андан мамлекет 74 миллион сомдой үнөмдөйт. Бул тууралуу экономика жана финансы министри Улукбек Карымшаков билдирди. Маалыматтар боюнча кыскартууга катардагы адистер дуушар болбойт. Ал эми жумушсуз кала тургандарга бири дегенде 3 айлык кенемте төлөнү берилет экен. Азырынча канча адам кыскарат белгисиз.
ирлештирүүгө уақыт талап кылынары айтылды. Андыктан мамлекеттик мекемелер мурдагы режимде иш алып барышуда. Оптимизациялоодон кийин канча имарат бош калат, жоюлган, кошулган мекемелерге таандык имараттардын тагдыры кандай болот, Рахат Жаныбекова билүүгө аракет кылды. Бул жерде жанаша жайгашкан эки имарат финансы министрлигине карайт. Жалпысынан борбордук аппаратта 237 кызматкер эмгектенет. Ал эми өлкө боюнча 1000ге жакын адам иштейт. Эми бул мекеме өзүнчө бир мамлекеттик орган болуп эсептелбейт. Анткени финансы министрлиги менен экономика министрлиги биригип өзүнчө бир мамлекеттик орган болуп түктөлүүдө. Ал экономика жана финансы министрлиги деп аталат. Бул мекемени жетектеген министр вице-премьер рангында иш алып барат. Бирок ал кайсы жерде отуруп башкарат азырынча белгисиз. Эки министрлик бириктирилип жаткандыктан андагы кызматкерлер бир имаратта иш алып барабы же эки башка жерде эмгектенишеби тактала элек. Бүгүнкү күнү финансы министрлиги штаттык режимде иштеп жатат. Эч кандай оптимизация баштала элек. Бизге өйдө жактан тапшырма түшкөндөн кийин анан биз ошол эмени карайбыз. Экономика жана финансы министрлигине бажы, салык кызматтары да кирди. Эми алар өзүнчө мамлекеттик орган болбойт. Салык кызматынын Тоголок молдо жана Чүй проспектисинин кесилишинде чоң имараты бар. Ал эми бажычылардын кеңсеси 9 кабаттуу, 10-чу кичи районунда жайгашкан. Алар оптималдаштыруунун негизинде ушул эле имараттарда иш алып барышабы же башка жака көчүрүлөбү өкмөттүн токтомунан кийин белгилүү болот. Ал эми ички иштер министрлигинин аталышы өзгөрбөй ошол эле бойдон калды. Бирок ыйгарым укуктары көбөйөт экен. Министрликке бир катар мекемелер кошулуп жаткан айтылууда. Интернетте тараган билдирүүгө ылайык, жазаларды аткаруу, экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматтары, мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы УНА ишканасы, соттук экспертиза ИИМнин карамагында болуп, өзүнчө башкармалык түзүлмөк экен. Кийинчерээк экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы ИИМге берилбей турганын өкмөт башчы Улукбек Марипов билдирди. Ал эми жазаларды аткаруу мамлекет кызматы да башка органга киргизилмей болгон. Белгилей кетсек, эки тармак тең убагында ички иштер министрлигинин карамагында болгон. 5-чи башкармалык УПЛНД деп дагы кызматтар бар болгон. Бул кызмат ар кандай заманга жараша аттар өзгөрүлүп турган, бирок основасында ички иштер министрлигинде болгон. Азыр али карала элек, бул өкмөт башчынын прерогативасы, карап өзүн белгилеп берген функцияларын гана биз аткарууга тийишбиз. Ал эми маданият, маалымат жана туризм министрлигинин түзүмү өзгөрүүгө дуушар болду. Спорт жаштар иштери агенттиги кошулуп, туризм департаментин болсо экономика жана финансы министрлигине киргизүү каралган. Ага ылайык маданият, маалымат, спорт жана жаштар иштери министрлиги болуп кайрадан түзүлдү. Министр мурдагыдай эле Чүй Разаков көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан имаратта отурат. Ал эми спорт тармагындагылар агенттик жайгашкан эле жайда иштери айтылды. Задание өзүнчө эле болот го дейм, аны эми карайбыз. Бирок көпчүлүк өлкөлөрдө маданият менен спорт бир да. Анан эми улуттун атагын ушул маданият менен спорт чыгарат экен да. Анан мурун агенттик болсолар эми министрлик болуп атат, эми баягы өз алдынча иш алып барат. Ал эми мекемеси каякта болот, аны иш жүзүндө көрөбүз. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги саламаттыкты сактоо министрлигине кошулду. Өлкөнүн башкы дарыгеринин иш бөлмөсү Москва көчөсүндө жайгашып, эки кабаттуу имараттагы борбордук аппаратта жалпысынан 75 адам иштейт. Ал эми социалдык өнүгүү министрлигинин штатында 102 кызматкер бар. Баары бир жерде иштей турган болсо чоңураак имарат талап кылынат. Ал эми кайрадан түзүлүп жаткан коргоо министрлиги мурдагыдай Киев Логвиненко көчөлөрүн кесилишинде орун алат. Мурунку кайра бир министрство оборона келип атабыз. Ал бунун биринчи себеби бул закондоштуруу да. Анткени баарыбыз билебиз, конституцияда жазылуу аткаруу бийлик бул Кыргыз Республикасынын правительствосунун составында депчи. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын правительствосунда жана Госкомитет болчу, мурун министерство обороны жоюлуп калганда ошол полномочный орган да. Анан ошол органды кайра ордуна алып келип атабыз. А генштаб болсо конституцияда жок. Госкомитеттин ордуна ошо коргоо министри жазалат. А ошо коргоо министринин алдына генералдык штаб кирет да. Транспорт жана жол министрлигине архитектура жана байланыш кызматтары кошулду. Өкмөт санариптештирүү жаатында иш алып бара турган органды дагы ушул министрликке бириктирди. Бул мекемелер Борбор калаанын ар башка райондорунда жайгашкан. Алардын баары бир имаратка көчүрүлөбү же өз ордуларында калабы чечиле элек. Ал эми 5 жыл мурда жоюлуп, бүгүн кайра түзүлгөн. Энергетика жана өнөр жай министрлиги Ахунбаев жана Тынстанов көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Анын курамына энергетика жана жер казынасын пайдалануу комитети кошулду. Эми эки имараттын кайсынысы колдонулат?
болот. Кызматкерлердин кыскартылышына жараша болсо керек. Рахаджан Бекова, Сардар Ашырбаев, НТС. Конституциянын жаңы долбоорун кабыл алуу боюнча референдумга жана жергиликтүү кеңештерге шайлоого өлкө бюджетинен 500 миллион сом сарпылат. Бул тууралуу БШК мүчөсү Тынчтык Шайназаров билдирди. Жогорку кеңеш референдум боюнча мыйзамды кабыл алгандан кийин саясий өнөктүк качан өткөрүлө турганы белгилүү болот. Андан тышкары президент жергиликтүү кеңештерге шайлоо күнүн жарыялайт. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча ал 11 апрелде өтүшү мүмкүн. Белгилей кетсек, 10 январда өлкөнүн башкаруу формасын аныктоо боюнча шайлоо өткөрүлүп, анда көпчүлүк президенттик башкарууну тандап алган. Конституциянын жаңы долбоору ага ылайык жазылып, парламентке киргизилди. Бирок айрым депутаттар жаңы конституциянын долбоору менен тааныш электигине нааразы болушууда. Бизде мыйзам долбоорлорду эртеле берсе жакшы болот эле да, же электрондук версия, же кагаз негизинде. Мисалы, ушул эле конституциянын долбоору биз массалык маалымат каражаттарда окуп атабыз да. Өзүбүз окуган жокпуз. Мына жогорку кеңешке тапшырдык деп атышат. Каякта ушул конституция, каяктан алсак болот, качан окусак болот, же ошол эле караганда эле ошол күндө бересиңерби, кандай болот? Конституциялык кеңешме ачык айкын өзүнүн ишин жүргүздү. Ким каалаган кызыктар тараптар болгон болсо, алар барып ошол жерде катышып, сунуштарын беришти жана ошондой эле керектүү материалдарды ошол жерден ала алышты. Анын долбоору бүгүнкү күнү парламентке келип түштү жаңы эле. Анан сиздерге таркатып беребиз. Калган баардык иш аракеттер регламенттин негизинде алып барылат. Граф деген каймын аты менен белгилүү токмоктук ишкер Алижан Ибрагимов 67 жашында көз жумду. Миллиардер коронавирустан улам каза тапкан. Ибрагимов бул илдетти Казакстанда жүргөндө жуктуруп алып, абалы начарлап кеткенден кийин Бельгияга дарыланууга кетип, ошол жакта көз жумган. Ишкер Өзбекстандын Фергана областында төрөлүп, кийин Чүйдөгү Токмок шаарына көчүп келген. 1989 жылдары Казакстанда бизнесин баштаган. Алижан Ибрагимов Казакстандагы эң бай 5 ишкердин бири болчу. Ал 2019 жылы дүйнөдөгү эң бай адамдардын катарын толуктап 1008 орунду ээлеген. Анда мүлкү 2 миллиард доллардан ашат деп көрсөтүлгөн. Маркумдун сөөгү эртең кичи мекени Токмок шаарында жерге берилет. Алижан Ибрагимовдун мезгилсиз дүйнөдөн кайтканына байланыштуу Кыргызстандагы достору некролог жарыялашты. Бүгүн 67 жаш курагында досубуз, ири ишкер, меценат Токмок шаарынын ардактуу тургуну Ибрагимов Алиджан Рахманович көз жумду. Ал жөнөкөй үй бүлөдөн чыгып, Forbes тизмесиндеги эң бай ишкерлердин катарына кирген адам катары эсибизде калат. Токмок Алиджан үчүн өз үйү болуп эсептелсе, Кыргызстан ыйык мекени болуп кала берет. Ал дайыма мекендештерине жардам берүүнү милдети катары эсептеп келген. Миңдеген адамдарга көмөк көрсөтүп, мечиттерди тургузуп, ооруканаларды керектүү жабдыктар менен камсыздап турган. Аз камсыздалган үй бүлөлөргө жардам берчү. 15 жылдан бери улуу атамекендик согуштун ардагерлерине жана тылда эмгектенгендерге өзгөчө көңүл бурчу. Кайрымдуулук кылуу анын жашоосунун негизги бөлүгүнө айланган. Досубуз Алиджан мыкты жолдош, чынчыл жана күйүмдүү дос болчу. Анын туугандарына жана жакын адамдарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Алиджан Ибрагимовду акыркы сапарга узатуу зыйнаты 4 февраль күнү саат 14:00 Токмок шаарындагы Киргизия көчөсүндөгү 142 дарегинде өтөт. Ошто милиционерди атууга шектелген 46 жаштагы жаран кармалды. Ал Каракулжа районунун 1 май айылынын тургуну болуп чыкты. Колго түшкөн адам тергөө кызматына алынып келинди. Алгачкы иликтөөлөрдүн жүрүшүндө ал кылмышты жасагандыгын моюнга алган. Шектүү көп жыл мурда милиционерлер менен жеке пикир келишпестиги болгон учурда эстеп, өзүнүн мыйзамсыз алып жүргөн мылтыгы менен түндө кызматкерлерди атып жибергенин айтып берген. Ок чыгарган соң ал түндөп үйүнө келип, кийимин жана мылтыктын кундагын үйүндөгү мешке жагып жок кылган. Тартип сакчыларына куралдын кээ бир бөлүктөрүн кайда каткандыгын айтып берген. Милиция аларды таап, далил буюм катары экспертиза кызматына өткөрүп бергени маалымдалды. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүргүзүлүүдө. 13 январга караган түнү Каракулжа райондук милициясынын 2 кызматкерине кол салуу болгон. Анда машинада отурган 2 тартип сакчысынын бири жаракат алган, тагыраагы далысынын ортосуна чачма октор тийген. Аларга кол салган адам качып кеткен.
Бишкек шаардык соту мыйзамсыз байыган деп айыпталып жаткан экс-вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиевке байланыштуу иште кароон улантты. Бүгүнкү отурумда мурдагы жетекчи өзү сурак берди. Ал эмне себептен экс-президент Сооронбай Жээнбековду сотко чакыруу өтүнүчүн келтиргенин түшүндүрүп берди. Айтымында банктын уячасынан табылган акча Сооронбай Жээнбековдун шайлоо өнөктүгүнө жумшалган деген көрсөтмөсү боюнча 3 күбө бар экен. Бирөө экс-президент болсо, экинчиси мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаков. Дүйшөнбек Зилалиев 3-чү күбөнүн аты жөнүн айтуудан баш тартты. Белгилүү болгондой, бүгүнкү жараянга Сооронбай Жээнбеков кошумча күбө катары чакырылган, бирок ал келген жок. Анткени кече эле Кыргызстандан чыгып кеткен. Аны көпчүлүк качып кетти деп жатканда, басмасөз катчысы тактоо киргизип, Жээнбеков кичи ажылга кеткенин, 10 күндөн кийин Бишкекке кайтып келерин билдирген эле. Эске салсак, экс-вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев 4 жыл мурда кармалган. Көөтпөй эле банктардын биринин кутучасынан 1 миллион доллар табылган. Тергөө учурунда Дүйшөнбек Зилалиев УКМКга көрсөтмө берип, табылган акча Сооронбай Жээнбековдун шайлоо өнөктүгүнө жумшалганын айтып берген. Президенттин жогорку кеңештеги мурдагы өкүлү Курманбек Дейканбаевдин бөгөт чарасы узартылды. Ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайында 24 мартка чейин болот. Мындай чечимди Бишкектин 1 май райондук соту кабыл алды. Курманбек Дейканбаев кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген шек боюнча кармалганын атайын кызмат 24 ноябрда кабарлаган. УКМК берген маалымат боюнча экс жетекчи октябрь айындагы шайлоо учурунда саясий партиялардын биринин кызыкчылыгын көздөп, стратегиялык маанидеги мамлекеттик ишканалардын биринин жетекчисин кызматтан алып салам деп коркутуп, 7 миллион сомдон ашык каражат талап кылган деп шектелүүдө. Салматтыкты сактоо министрлигинин кызматкерлери пандемия маалында өткөрүлгөн тендерлер боюнча маалыматтарды эмнеге жашырууда? 1 сом 50 тыйындык бахила кантип 150 сомго сатып алынганы боюнча аткаминерлер айтып берүүдөн баш тартышты. Кечээ башкы прокуратура эл коронавируска массалык түрдө чалдыгып, адамдар көп каза болуп жаткан маалда медициналык каражаттар өтө кымбат, тагырагы 100 эсеге жогору нарыкта алынганы аныкталганын кабарлаган. Мунун кесепетинен кеминде 5 миллион сом зыян келтирилген. Ал эми ошол бахилаларды таш белген компаниянын өкүлдөрү болсо, ошол маалда медициналык каражаттары чет өлкөдөн кымбат алынып келингенин айтышууда. Теманы Дүйшөн Шаршенбеков улантат. Мен кийип турган вирустан коргоочу кийим тайбек деп аталат. Коронавирус инфекциясы күчөп турган маалда дарыгерлер муну кийип алып, ооруларды сактап жүрүштү. Дарыгерлер үчүн бул абдан эле коопсуз. Себеби дегенде көз айнек, бет кап тагылгандан кийин анын тегеретеси билек жана кызыл ашыктын тушу атайын резина менен кыстырылган. Себеп дегенде вирус ошол аркылуу кирбеш үчүн. Албетте, колго сөзсүз түрдө колгап кийилет. Ал эми буттан вирус кирбеш үчүн атайын тизеге жеткен бахила кийиши зарыл. Ал дагы кийимдин сыртынан кийилүүгө тийиш. Дагы бекем болуусу бул өтө маанилүү. Ал эми коомчулукта өтө талкууланып жаткан бул жылтырак бахила. Эгер муну дарыгерлер кийип алып кызыл аймакка кире турган болсо, ак халаттандар вирусту жугузуп алып оорушуна кепилдик жок. Себеп дегенде өзүңүздөр көргөндөй буттун тегеретеси дээрлик ачык бойдон калат. Коронавирус күчөп турган убакта өлкөдөгү ооруканаларда жеке коргонуучу каражаттардын кайсы түрү колдонулганын билүү үчүн жеке компанияларга кайрылдык. Бирок көпчүлүгү бул тууралуу ачык айтуудан карманып коюшту. Медициналык каражаттарды ташуу менен алектенген бир гана ишкананын өкүлү жүзүн көрсөтпөстөн айтып берүүгө макул болду. Коомдо айтылган бактылар мына бул жөнүндө болуп атат основном. Высокий деп булар айтылат, булар высокий эч качан болбойт. Анан булар красный зонага кийилет. Бул деген сөз баягы коркунучтун көбүн сактап калган ошолор, себептен бул тизеге чейин байланат. А булар жөнөкөй эле күнүмдүк эле жанакы чач тарачка киргенде же болбосо медцентр же больницага киргенде кийиле турган нерсе. А жанакы красный зоналарга ушулар кийилген ошол кезде. Билесиздер да, ал кезде аябай таңкыс болгон. Каттандар жок болгон, ошонун негизинде ар кандай бахилдар келген. Ошон үчүн мен силерге 3 түрүн көргөзүп берип атам. Эмне айырмасы бар? Айырмасы эми бул спанбонд. Буну кийсе деле болот. Буну эми кай жерге кийишти, буну врачтар өздөрү чечиш керек, специалисттер чечиш керек. Мен муну
Бұл жерге кетіп айта алмаймыз, себеп дегенде біз тек қана высокий байқалық қатар білеміз да. Ошон үшін бұл жерде бұлар демалады. Демалады. Азыр қарасаңыздар, мынакей су өткөрбөйдү. А бирок бул демалат да, демалат. Кийгенге, иштегенге бул ыңгайлуу. Бул деле примерно ошондой. А бул деле примерно ошондой, бардыгы эле демалат. Ошон үчүн жанакы көп убакытка чейин иштеп жүргөн врачтарга бул өтө ыңгайлуу, но мунун бардыгын баягы специалисттер чечет. Медициналық қаражаттарды ташыған ишкананың өкілінің айтымында сатыққа шығарылған товарлардың басына ташып келу үшін қорытылған шығымдар, өндірген фирманың ақысы қосылады. Пандемия ұшырында мұндай киімдерге сұрауталап көп болып, ал Тұрғай Табылбайда қалған. Мұндан ұлам кейінгі партиялары қымбат келген дешет жеке ішкерлер. Балары бойынша болған деймін, ал кезде мыналардын баалары 4,5-5 доллардан турган ошол кезде. Сомго которгондон жокпу? Сомго эми бүгүнкү күнгө которсоң ошол кездекиге караганда 350 сом тегирек болуп калат. 350-400 сом болуп калат. Бирөөсү. Мыналар ошол кездеки жанакы 150-ден 200 болуп калат. Себеп дегенде материалдын келиши ал кезде. Өзүңүздөр билесиздер. Материалдын келиши бир кыла Турчадан келип аткан. Ошондо алып келген адамдарга да рахмат, алып келип ошондон тигип ачкан. Бул деле ошондой, бирок бунун дагы специалисттери билиш керек, бунун тиккендер. Булардын көбү технический болот и медицинский болуп бөлүнөт. Бул костюмду кийип туруп, анан кийин буну менен красный зонага кирип иштеш бул мүмкүн эмес. Бул мүмкүн эмес. Муну өзүңүздөр көрүп атасыздар, көрдүңүздөрбү? Себеп деген коомчулуктун түшүнүгүндө бир гана ушул жөнүндө сөз болуп атат. Эми арасындакылар түшүнгөндөр болсо керек, но алар эчтеке комментарий берген жок да. А жанакы 150 сом деген бакыла бул жөнүндө болуп атат. Мына көрдүңүздөрбү? Мына. Буга чейин башкы прокуратура саламаттыкты сактоо министрлигинин алдындагы ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологияга көзөмөл жүргүзүү департаментинин алдында түзүлгөн комиссия жеке коргонуучу каражаттарды сатып алууда мыйзамдуу ордуну бузганын таап чыккан. Текшерүү учурунда былтыр 6-майда департаменттин жумушчу тобу вирустан коргоно турган кийимдерди эң төмөнкү бааны сунуштаган жеке компанияны четке кагуу менен жогорулатылган наркты көрсөткөн ишкана менен түз келишим түзүү жолу аркылуу сатып алганы аныкталды. Натыйжада мамлекетке 5 миллион сомдон ашуун материалдык зыян келтирилген. Белгиленген ЖЧК коммерциялык сунуштардын шарттарын жана келишимдин талаптарын бузуп, нитриловый колкаптардын ордуна техникалык спецификацияга дал келбеген 101330 дана латекстен жасалган колкаптарды жана 150000 дана 1,5 сомдук бахилдердин ордуна 1,5000 дана 150 сомдук бахилдерди алып келишкен. Башкы көзөмөлдөөчү орган маалымдагандай келишимге ылайык 225000 сомго 1 сом 50 тыйындан 150000 бахил алуу пландалган. Бирок анын ордуна 1500 данасын 150 сомдон сатып алышкан. Ошондой эле сапатсыз колкаптар да алынган. Башкы прокуратура тараткан билдирүүдө мээлейлердин наркы көрсөтүлгөн эмес. Интернеттен карап көрсөк, нитрилден жасалган колкаптын мээлүү түгөйү 1100 сомдон, латекстен тигилгендердин бир кутусу 950 сомго бааланган. Аны өзүнчө бөлүп эсептей турган болсок 20 сомдон айланат. Бирок министрлик сатып алган колкаптар талапка жооп берген эмес. Эмнеге кымбат бахила жана сапатсыз мээлейлер алынганын билүү үчүн ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологияга көзөмөл жүргүзүү департаментине кайрылдык. Бирок андан майнап чыккан жок. Жетекчиси Абдыкадыр Жороев ортомчу ишкана менен такташып жатканын айтып тим болду. Ошентип дээрлик 2 сааттан ашык убакыт күткөнүбүзгө карабай, тендерге байланыштуу суроолорубуз жоопсуз калды. Фигурировать в заявлении Генеральной прокуратуры именно вы. Именно департамент. Ну вот департамент, собственно, должен сказать, что мы вот вчера выяснили этот вопрос, оказалось, что вот так. Башкы прокуратура дал ушул департаменттин алдында түзүлгөн комиссиянын ишин текшерүүнүн жыйынтыгы менен кызмат абалынан кыянаттык пайдалануу жана билип туруп пайдасыз келишимдерди түзүү беренелери боюнча бирдиктүү реестрге каттоого алган. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүрүүдө, топтолгон материалдар улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине жиберилди. Эми күнөөлүү адамдар такталып жоопко тартылышы шарт. Алардын мындай мыйзамсыз аракеттеринен улам канча дарыгер коронавирус жуктурганын тактоо мүмкүн эмес болсо керек. Дүйшөн Шаршембеков, Жанарбек Тогдурбек уулу, НТС.
Кыргызстанда коронавируска кабылгандар кайрадан көбөйө түшкөнү байкалууда. Акыркы бир суткада дагы 116 адамдан вирустун белгилери табылды. Бейтаптардын ичинен 54 Бишкек шаарынын жашоочулары болсо, 45 Чүй областынын тургундары. Бир күн ичинде 2 медицина кызматкери вирус илештирип алгандардын катарына кошулду. Анын бири Бишкек шаарындагы ооруканалардын бириндеги кызыл зонадан жуктурган, экинчиси Чүй областында катталды. Өлкөдө коронавируска чалдыккан медиктердин жалпы саны 4000'ден ашты. Саламаттыкты сактоо министрлиги коронавируска каршы эмдөө жүргүзүүнүн улуттук планын иштеп чыкканы маалымдалды. Ал 3 этап менен өткөрүлөт экен. Биринчи этапта кызыл зонада жана башка оору жугузуп алуу коркунучу бар жайларда иштеген дарыгерлер эмделет. Экинчи этапта эмдөө жүргүзүүнү пландаштырууда 60 жаштан жогоруку курактагы адамдар, өнөкөт оорулары жана клиникалык тобокелдик факторлору бар 60 жашка чейинки адамдар, калктын социалдык аярылуу катмарлары кирген. Үчүнчү этапта эмдөө иштери калктын арасында улантылып, мамлекеттин жана донордук уюмдардын эсебинен улантылат. Дагы бир белгилей кетүүчү нерсе, бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун атынан саламаттык сактоо министрлигине COVAX механизмин алкагындагы портфелине кирген AstraZeneca аттуу вакцинасынын 504,000 дозасы келиши жөнүндөгү кат жолдонгон. Болжол менен бул вакцина марттын башында биринчи кварталда 40% чейинкиси, ал эми экинчи кварталда 60% чейинкиси COVAX программасын алган айларында келиши күтүлүүдө. Бензиндин баасы алдыңкы күндөрү 4-5 сомго чейин жогорулашы күтүлүүдө. Нефтетрейдерлер ассоциациясы муну коңшу өлкөдөгү мунайдын наркы көтөрүлүшү менен түшүндүрүүдө. Алар деле жогорку кеңештин депутаттары айрым жолдорду акы төлөнүүчү кылып, андан сырткары күйүүчү майлоочу каражаттардын акциздик салыгын дагы жогорулатууну сунуштоодо. Эл өкүлдөрү мындай ыкма менен өлкөдөгү жолдорду оңдоп түзөсө болот дешет. Бирок бул сунуш айдоочулардын нааразычылыгын жаратууда. Тараптардын пикирин Дастан Жолдошов угуп келди. Жогорку кеңештин айрым депутаттары өлкөгө ташылып келип жаткан күйүүчү майлоочу каражаттардын акциздик салыгын жогорулатууну сунуштоодо. Ага ылайык эме мунайдын ар бир тоннасына 2000 сомдон кошулуп турат. Ошондо жыл сайын жок эле дегенде бензиндин баасы 2% чейин кымбаттап турат экен. Депутаттар сунуштап жаткан бул мыйзам долбоору жакында эле коомдук талкууга чыгарылган. Ага ылайык эме өлкөдөгү жолдорду оңдоп түзөө үчүн өлкөгө ташылып келип жаткан күйүүчү майга кошумча нарк салыгын киргизүү менен катар айрым трассаларды акы төлөнүүчү кылуу сунушталууда. Анткени учурда жолдорду ремонттоо үчүн бюджеттен бөлүнгөн акча жетишсиз болуп, жылына пландалган иштин ашып кетсе 40% эле аткарылып жатыптыр. Мыйзам долбоорун сунуштап жаткан 10 депутаттын бири Эмиль Токтошевдин айтымында учурда мунайдын кымбатташына ансыз деле 2 себеп бар экен. Биринчиден буга дүйнөлүк рынокто күйүүчү майлоо каражаттардын баасынын жогорулашы себеп болууда. Экинчиден сомдун кунунун түшүп кетиши дейт. Эми алардын демилгеси ишке ашса, анда акциз салыгы үчүн 1 литрине дагы 1 сомдон кошулушу мүмкүн. Күйүүчү майлардын баасын кармакка алганга өкмөт толук менен аракеттенип иштеш керек. Себеби азыркы баа бизге өтө кымбат. Азыркы бүгүн көтөрүлгөн баа, эгерде мындан ары көтөрүлүп кетсе, биздин дыйкандар, биздин элибиз бир аз кыйынчылык болуп калат. Себеби билесиздер, кризис болуп, бир эле мезимибиз бардык нерсе кымбаттап, ошон үчүн өкмөт муну толук көзөмөлгө алыш керек. Эл өкүлдөрү сунуштап жаткан мыйзам долбоору колдоо таап ишке аша турган болсо, анда айдоочулар айрым автожолдордо жүргөн үчүн акы төлөй баштайт. Бирок трассалардын тизмеси тагайтыла элек. Буга чейин Бишкек Торугарт унаа жолунун Алматы көчөсүнөн Чымкоргон айылына чейинки аралыгын акы төлөй турган кылып өзгөртүү сунуштар айтылып, бирок сын пикирлерден улам ал ишке ашкан эмес. Бул жолдо депутаттардын сунушу көпчүлүк айдоочулардын нааразычылыгын жаратты. Эң биринчи өздөрүнүн бюджеттин акча албастан жол акча салбай туруп, анан бензин кымбаттаттырып, биякта карапайым элдин чөнтөгүнөн алган атат. Ушундай болмокпу эле? Элестисиң? Мисалы үчүн могу Казакстанга жакын граница Токмок биринчиден. Мисалы үчүн Токмокко килен чыгып калса, ал жактан барып полный бак куюп келген турат. А городко келсең 5-6 сомго кымбат да. Эми бул ал Өзбекстан эмес го мисалы үчүн Токмок. Депутаттар эми айта берет да, депутаттар сүйлөй берсе боло берет экен да ар кандай. Анан силер мына машинанын налогун төлөп атпайсыңбы? Мына машинанын налогун эле жерөң неме жолдоңдосо болот да. Браво. А налог каяка кетип атат? Ким жөндөнүшүп атат налог? Эмне деген машиналар бар анан? Эми бензин кымбаттаса деле жол оңолбойт. Оңоло турган жол мурун эле оңолмок. Пример мисалы үчүн кандай кылсак, Баткен жакта жолду Кытайлар салган, 5 жыл мурун салган да, ар бирден грузовой машина өтөт, чоң машина. До сих пор бир жеринен яма таппайсың. Качествосу. А биздикин кара,
Уялазында, мисал үчүн, биздин столица Бишкекте, Бишкектин жолунан уялазын, мисал үчүн айткандан. Башка жактан бирөө келсе, жолду мо биздин столица деп айткандан уялазын да. Ал эми Кыргызстан нефти трейдерлер ассоциациясы алдыдагы айларда бензин менен дизель майы ансыз деле кымбаттайт деп эскертүүдө. Анткени былтыркы жылга салыштырмалуу быйыл мунай затынын дүң баасы жогорулап кеткен. Мисалы бензинге болгон баа тоннасына 91 доллар, дизелдик май болсо 25 долларга кымбаттаган. Бирок ассоциация өкүлдөрү баалар көтөрүлгөнү менен мунайга болгон тартыштык жаралбайт деп ишендиришүүдө. Анткени өткөн айда эле сырттан 53 миң тонна бензин менен 68 миң тонна дизель майы ташылып келген. Өз каранды мамлекетпиз. Баягы мунай заттарына баары таштырылып келет да, эгерде биздин ички өндүрүш, ички керектөөнүн бир 5-10 пайызына чейин эле гана камсыз кылса, калганын баарын болсо, көпчүлүгүн болсо, биз бүгүнкү күндө Россия Федерациясынан алып келебиз да. Эгерде мында айтып кетсек, өзүңөр билесиңер да, бензин менен дизель отуну ар бир эле товардын наркында отурат. Эгерде алар кымбаттаган болсо, автоматтык түрдө бизде Кыргызстандагы товардын баары кымбаттайт да. Ал болсо эми коомчулукта терс баягындай эмелерди чыгарышы мүмкүн да. Өлкөнүн ичиндеги жолдорду оңдоп түзөө үчүн жылына 3,5 миллиард сомго чейин каражат бөлүнүп турат. Бирок бул акча бардык автожолдорду камсыздаганга жете бербейт экен. Ал үчүн кеминде жыл сайын бюджеттен 10 миллиард сом бөлүнүшү керек. Белгилей кетсек, түндүк түштүк альтернативдүү унаа жолуна 850 миллион доллар акча жумшалган. Бирок бул долбоор дагы деле бүтпөй бүгүнкүгө чейин колдонууга берилбей келет. Ал эми Балыкчы корумдуу унаа жолун куруу 6 жыл мурда эле башталып, ал 2018 жылы ишке кирет деп убадаланган. Бирок андан бери 3 жыл өтсө дагы куруу иштери аягына чыга элек. Ошондой эле 2017 жылы салынып баштаган Бишкек Карабалта жолу учурда дагы деле бүтпөй келет. Ал эми акыркы 30 жылда жол тармагына Кыргызстан 2 миллиард доллардан ашык кредит алган. Дастан Жолдошов, Эрлан Кемелбеков, МТС. Мына ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк МТС Чекит KG сайтынан да тааныша аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.